Акимди көчкө тепсекпи, креслого жабышкан чиновникти көкпетти, өлкөсүн өмүр ойлобос кошоматчың элпекти колдоп коер бекенсиң? Көчкө тепсек өкмөттү, андан башка не дейин? Бийлигиңди сөгөйүн, өлкөнү казып тоногон өлүгүңдү эле көрөйүн. Учак түшкөн, жүк түшкөн, күнөөсүз элдин бүк түшкөн, жүктүн ээси табылбай, көпчүлүк үмүт үзүшкөн. Паракор бизди башкарган, Кытайдан карыз акча алган, тест оңдоймун деп алган, оңдобой баарын жеп алган. Ага окшогон чоңдордун алкымы неге кайрылбайт? Куу тумшук жырткычтарыңдын курсагы неге жарылбайт? 600 доллар акчага ким алып келди кычкачты? Алкымы чоң жегичти кычкач менен бычсакты. Чок болуп жаным от болду да, чоңдордун карды ток болду, четинен баары сатылып, чек арабыз жок болду. Дабдырап буйрук аткарган далай көрдүк сотторду, актын баарын кара деп, каранын баарын аппак деп, соттордун баары пок болду. Кашкайып турган калыстык кашасы чыгып жок болду, паракорлор бек болду да, патриоттор зек болду. Шайлаган биздин депутат чимкирик чыкты, карачы. Түшүнгөн биздин өкмөт түкүрүк болду, карачы. Колдогон биздин парламент кошоматчы, карачы. Шайладык элең ишенип, шайтан чыкты секирип. Колдодук элең ишенип, колтукка кирет бекинип, куйругун катып чатына, куу тумшук болгон барына. Ичип жеген тоногон ич өтпөйт экен дагы да, парламентте чалкалап, паракорду калкалап, пайдасыздар олтурат келечек жолун талкалап. Бир министр ажарлуу да, бир министр амалдуу, бир министр жан сакчы кайтарып жүргөн алкашты. Шорубуз ушул турбайбы, шопурлар деле башкарды. Талтактап такыр баспаган таза коомго 40 кадам. Сапаштын иши куруду, сайгактаган аксаган. Ушундай заман бизде бар, коррупция каптаган, айып пулдар көбөйдү, айдоочуга жакпаган. Жолдор болсо тешилди, Ош, Бишкекке каттаган. Калп эле мыйзам жазышат, калк чөнтөгүн кактаган. Бажың деле коррупция, ажың деле коррупция, өлүп калсаң көмүлчү жайың деле коррупция. Кошоматчы кош көтөн, кошуп койсо төрт көтөн. Алардын баары бийликте, максаты жок көздөгөн. Шефин мактап турушат, жалпаңдап кызмат кылышат, жакшы көрөт шефтерин, сындасаң кайра урушат. Карегинен айланып, кадырын бийик кылышат, сүйлөштүрбөй эл менен эрден синтип турушат. Эрден түшсө шефтери, артына сууну куюшат, жаңы шефи келгенде жамбашын жалап турушат. Жаламай жактан аларың опытный дагы болушат, чаң жугузбай шефине жалтыратып турушат. Алтынды жешти сугунуп, жерлерди жешти чогулуп, тоолорду сатты топтолуп, жолдорду жондун койгонуп, наркыны сатты наадандар, беркини сатты бетпактар, нефтини сатып байышып, мөңгүнү сатты депутаттар. Ушундай айтсам оң болор, уурулар качан жоголор? Папкесин сүйрөп жүрүшкөн парламентке көп суроолор, бардыгын жеп түгөтүп, музейди жешти чумоолор. Айтпаска кандай арган бар, океандай арман бар. Эмне болду баягы музейдеги байталдар? 14 000 евро акчасы кайда кетти, кайсарлар? Ойлосоң, элим, ойлосоң, отургуч өзү 100 000 сом. Оптом жешкен турбайбы отуруп алып борбордон? Отургуч көчүк жылытпайт, ошолор неге кусушпайт? Карыздан уурдап жегендер каргыштан билгин кутулбайт. Сол чөнтөккө сологон соодагер болдуң өкмөтүң, иш кылып элең атам дейт, ишке ашканын көрбөдүм. Куугунтуктап барысын саясий бандит болушту, миллиондоп доо коюп, байкуштун канын сорушту. Чөөдөн да жамандары бар, чөкчөңдөп алар тоюшту, таз жорулар дагы бар, тарп издеп баарын жонушту, мамлекетти майкандап, майып кылмай болушту. Ушундай, достор, капа болбойсуздар, саясий өткөн кеткен көрүнүштөрдү айтып койдук. Сиздерде сунуштар болсо, бул жөнүндө ырдасаңыз болот, тигил жөнүндө ырдасаңыз болот деп сунуштар болсо, комментарийге калтырыңыз, биз албетте эске алабыз.